Сот Сапар Исаковту 15 жылға кесте. Ушыл жылдың ноябрь айының аяғында Бишкек ТЭЦ-ін реконструкциялаудогу коррупцияға тийиштиги бар деп айтылгандар бойынша Свердлов райондук сотунун иликтөөсү аяктап, тергөө мамлекет 5 миллиард 439 миллион 527 миң 482 сом чыгым тартканын аныктаган. Мурдагы премьер-министр Сапар Исаков Бишкек ТЭЦ-ін модернизациялаудогу коррупция иштерине байланыштуу күнөөлүү деп табылып, 15 жылга эркинен ажыратылды. Мындан тышкары мүлкү конфискацияланып, Кыргызстандын ыйгарым укуктуу элчиси дипломатиялык ранга, 2-нче даражадагы Манас ордени жокко чыгарылды. Аны менен бирге мамлекеттик кызматтарда 3 жылга чейин иштебейт. Мындай өкүмдү Свердлов райондук сотунун судьясы Иняра Гилязидинова чыгарды. Эске салсак, Сапар Исаков 2018 жылдын июн айынан бери УКМКнын тергөө абагында кармалууда. Ал жылуулук борборун жаңалаган Кытайдын ТБА компаниясынын кызыкчылыгын көздөгөн деп айыпталып жатат. Ушул жылдын ноябрь айынын аягында Бишкек ТЭЦ-ин реконструкциялоодогу коррупцияга тийиштиги бар деп айыпталгандар боюнча Свердлов райондук сотунун иликтөөсү аяктап, тергөө мамлекет 5 миллиард 439 миллион 527 миң 482 сом чыгым тартканын аныктаган. Мындан улам башкы прокуратура Исаковту 15 жылга эркинен ажыратуу сунушун киргизген. Айыпталуучулардын тизмесинде Сапар Исаковтан тышкары Жантөрө Сатыбалдыев, Осмонбек Артыкбаев, Салайдин Авазов, Жолдошбек Назаров, Темирлан Биримкулов, Айбек Калиев, Ольга Лаврова бар. Булак Спутник Эжи сайты. Жантөрө Сатыбалдыев 7,5 жылга кесилди. Мамлекеттик айыптоочулар алгач мурдагы өкмөт башчыны 11 жыл 3 айга эркинен ажыратып, мүлкүн конфискациялоону сунуштаган. Мурдагы премьер-министр Жантөрө Сатыбалдыев Бишкек ТЭЦ-ин модернизациялоодогу коррупция иштерине байланыштуу күнөөлүү деп табылып, 7,5 жылга эркинен ажыратылды. Мындай өкүмдү Свердлов райондук сотунун судьясы Иннара Гилязидинова чыгарды. Экс-премьер-министр Жантөрө Сатыбалдыев 7,5 жылга эркинен ажыратылсын, мүлкү конфискацияланып, мамлекеттик кызматтарда 3 жылга чейин иштебесин деп айтылат өкүмдө. Мамлекеттик айыптоочулар алгач Сатыбалдыевти 11 жыл 3 айга эркинен ажыратып, мүлкүн конфискациялоону сунуштаган. Эскерте кетсек, буга чейин УКМК Бишкек ТЭЦ-ин модернизациялоодогу коррупция фактысы боюнча козголгон кылмыш иштин тергөөсү аяктаганын билдирген. Натыйжада Сапар Исаков башында турган бир катар кызмат адамдары бийлигинен пайдаланып, ТБА компаниясы менен мамлекеттик кызыкчылыгына төп келбеген келишим түзгөнү аныкталган. Булак Спутник Эжи сайты.